Отопленияны дагы көрөсүз, 24-этажда буюрса, баардыгы баня мененчи. Ассаламу алейкум. Кандай, жакшыбы? Жакшы. Саламатсыңар. Кандайсыңар? Батириңер кут болсун. Ага өмүр кут болсун. Ким алды, сиздиби? Каякта иштейсиз? Мектепте иштейм, мугалим болуп. А, мугалим. Эки комната алган экенсиз да? Үч комната. А, үч комната. А, жакшы экен. Рахмат сизге. Рахмат. 4% менен алдыңбы? 4%. 25 жылга. 25 жылга алдык. Ошол. Рахмат сизге. Жылуу бекен? Жылуу жакшы экен. Ушунун баары сиздин эмгегиңиз, кудайым ден соолук берсин. Аябай жакшы экен. Жылуулуктары бар, жакшы. Үстү кандай жылыйт? Эң 24 этаж. Суулардын чыгышы кандай экен? Аябай кубанып атабыз, сизге аябай чоң рахмат. Кудайым өмүр берсин, ден соолук берсин. Мына канчадан бери үй жок адамдарга үйлүү кылып, ошолордун батасын алып атасыз, батаңыз, батасы сизге кабыл болсун, көп жашаңыз, көп иштеп, дагы иштеп, үй жок жүргөндөргө үй берип кубандырып туруңуз. Биз аябай кубанычтабыз. Апасы эмеспи Аябай дейм? Жок, апасы менмин. Апасы, мен кудагый болом. А, Келин. келин. Ооба. А, деген кудагыйлар турбайбы? Кайнене. Рахмат ушинтип. Рахмат, аябай кубанычтабыз. Ким экениңер? Талаштан, апам Талаштан, кудагый Нарындан. А, жакшы. Атаң өтүп кеткен го дейм. Рахмат сизге. Атасындай болуп, ушу элибизге көп пайдаңыз тийип, сиздей болгонундай Кыргызстанда көп жаштар өсө өссүн, төрөлө берсин. Сизге рахмат. Ушундай үйү жок көп көп жаштарга колдоо көрсөтүп, атасындай болуп, ушу кыргыз элин ушинтип көтөрүп аткан сизге рахмат. Сен Мындан мурда ары каякта жашап жүрдүң? даражаңыз көтөрүлө берсин. Квартирада. Квартирада. Канча төлөчү? 40 000 төлөчүмүн. 40 000? Айына. А, алган зарплатаң канча азыр? Алган зарплатам мамлекеттик аз эле, бир 20 000 алам. Андан тышкары өзүм художник сүрөт тартып иштейм, анан келинчегим банкта иштейт. А, келинчегиң канча алчу эле? Ал 75 000 алат. 75, сен 20, 90, 40ын квартирага төлөчү экенсиңер 40 000 да? квартирага төлөчүбүз. Азыр бияка Андан канча тышкары төлөй турган болдуң ошондо айына? Бул жака 33 000 Айына ашыгыраак да. А, тиги квартирадан дагы ылдыйраак төлөйт Андан да экенсиң да? ылдый, андан Өзүңдүн ылдый, квартираң үчүн. андан Сонун болсун. чоң, андан жаңы жаркыраган жакшы квартира. А, азыр 20 000 колуңа аласыңбы? Азыр 20 000 колума алам, андан 40 ала баштайт экенсиң да? Буюрса. Апрелден баштап. Апрелден баштап мугалимдер менен медиктерге көтөрүлөт да 100%. Бериңиздер, жакшы болсун. Сизге да рахмат. Эки ыраазы болсун. Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Ким кожойка бияк? Мен. Сизби? Каякта иштейсиз? Оксодалида. Я. Оксодали. А, жеке жактарда иштейсиз. Ооба. А, канча комнат квартира? Бир комнат. Жакшы эле экен эмеси? Жакшы, сонун квартира. Ооба. Ыраазыбыз. Сонун квартира алабыз. Жылуу. Жылуу. Жакшы. Качестволор эме болуптур да, аны каякта жүрөт? Мурда каякта жашачу элеңиз? Квартирада. Канча төлөчү элеңиз? 25. 25. А, бул жер бир комната, э? Бир комнат. Канча азыр, 15 төлөйт экенсиз? 20. 20. Сонун. Зато өзүңүздүн Ооба, квартира. өзүм. 13 жылдан бери. Балдарыңыз барбы? Ооба, эки балам. А, каякта иштейсиңер сиздер? А мен стиральная машинка, мастер, мастер готовить. А, мастер. В магазине администратор. А, канча табасың сен айына? 40 000. Сизчи? 50 000, 90 000. Сиз канча табасыз? Мен 60. 60. Ооба, жакшы турбайбы анда? Бул квартираны силер анда бир 10 жыл эле төлөп коет экенсиңер. Ооба, Кудай буюрса. 25 жылы жок эле. Очередке туруп койсоң, тез эле очередиң келип калат. Бир эки жылдын ичинде эле. Азыр массалык түрдө салынып атпайбы батирлер? О, ассалам алейкум. Ассаламу алейкум. Конуш болсун. Рахмат, рахмат, рахмат. Саламатсыңар, жакшы. Ассаламу алейкум. Кандайсыз, жакшыбы? Атасыз го дейбиз, э? Ооба. Атабыз, атабыз, кайнатабыз болот. Сиз алдыңыз да, э, бу жакта? Ооба, биз алдык. Каякта иштейсиз? Мектепте иштедим, техперсоналда. А, техперсоналда. Ооба. Мопутта иштейт экенсиз да? Ооба. Топто. Ошол жакшы, рахмат. Канча жыл болду иштегениңиз? 12 жыл болду аякта иштегениме. Мурда кайда туруп жатасыз? Канча төлөчүңүз? Мурда квартирага 10 000 төлөчүмүн, анан биякта айта элек. Мейлиңиздер эми, кут болсун. Кут болсун эми, жакшылыктар эле боло берсин. Кабарыңар кут болсун, э? Жигиттер бар экен мына. Салам алейкум. Кандайсыздар? Жакшысыздарбы? Салам алейкум. Саламатсыздар, жакшысыздар. Конушуңар кут болсун. Эң жогорку этаждан алыпсыңар, э? Асмандап кетипсиңер. Жеребьевка кармаганда ушундай кийин. Я, жеребьевка кармаганда. Коридордо өчүп экен. А, жакшы экен. Бирок полный бош берилбейт. Отопление сы жакшы экен. Каякта иштейсиз? Ким алды, сизби? Илим жана жогорку билим берүү инновация министрлигинде иштейм. Канча айлык аласыз? Балама 43 000. Сизчи? Частный фирмада иштейбиз. Канча аласыз? 35-40 алабыз. 70-80. Буяка канча төлөйсүңөр? Канча комната? Үч комната. Үч комната. 30 төлөйт экенсиңер да? 36, 35 ушундай. А мурда квартира канча төлөчү? 40 000дейби? Жыргап калган экенсиңер да. Аябай жыргадык, жакшы. Зато өз үйүңөр болуп калат. Өз үйүнө төлөйсүң. А, ээси жокпу пока? Бир комната экен э бул? Сиз берген жана аларды анан эртең чакырып берип болобуз да. Топтогон жокпуз да бүгүн адам. Мырза, могулар дагы уже бүттү. Анан бул жер бүт асты парковка. Тегерентте чеке полный парковка. Ошондо 2227 парковка болду. Анан детский площадкаларды кылабыз. Жарымы эле болуп калыптыр да, жарымы эле. Детский площадкалардын баардыгы жасалат. Детский площадка боюнча эс алуучу ушул бүткөндөн кийин күзүндө бул жер мощный микрорайон болуп калат да. Толук кандуу 100% уже бүтөбүз да. Канча комната? Бир комната. Бир комната. Жакшы бекен? Жакшы, рахмат. Эшиктери, терезелери. Баарысы. Жылышы кандай үйүңөр? Өтө жылуу экен, терезени ачып атабыз. Кайда иштейт элеңиз? Мен 2 жыл болду, жеке компанияда иштейм. Мурда каякта иштедиң? Мурда милицияда иштеген, мен иштеген, ошондо очередь ке тургам. Келинчегим милицияда иштейт. Азыр делеби? Канча аласыңар колуңарга? Азыр зарплатаны көбөйттү. 60тан кем албайсыз, э? 60тан кем албайм. Бир 80 аласызбы, 70-80? 70 алам. Сизчи? 70 000. Таза. Бияка канча? Бияка бир 20 эле төлөйсүңөр да, 20-25. Балдарыңар барбы, балачы? Үч балабыз бар. А, жакшы. Бир кыз, эки. А эмнеге бир комната алдыңар? Долевой менен. Я. А, долевой мененби? А эмнеге бир комната? Сразу үч комната албайт белеңер, үч балаңар болсо? Брак оформить эткенге жетишпей калдык. Мен за границу көп чыгып калдым. Анан экөөбүз жумуштан бошоп. Жок, ал тиги бракта независимо да, эгерде долевой менен алса. Ооба. Үч бала менен кантип бир комнатада калуусу жашайсың? менен. Эми кийин увеличить болот да. Неме, расширение ге барсаңар болот, билесиңби? Жок. Расширение деген бар да, азыр буну кайра тапшырасыңар. Мисалы, канча төлөсөңөр муну, ошонуңар эле үч комнатага өтүп кете берет. Анан үч комнаттын калганын төлөйсүңөр. Түшүндүңөр, а? Мен буякта 25 жыл калды го деп атпаймынбы. Долевой менен алган болсоңор, ошо бар да туура. Муну кайра тапшырып туруп, канча төлөсөңөр, жарымын төлөдүңөр да. Ошол сразу үч комнатанын жарымына кетет. Анан калган үч комнатанын калган суммасын 50%ын 15 жылга бөлүп төлөйсүңөр. Түшүндүңөр, э? Ооба, түшүндүк. Хоть эртең жасаса болот да, туурабы? Кайра эле сдавать этип. Биякта очередь те тургандар көп да, буга однокомнатный ды башкага берип саласыңар. А бул үч бала менен болсоңор, бул бияка неме этпейсиңер го. Бир комнатага кантип жашайсыңар? Туурабы же туура? Эми аны өзүңөр көргүлө. Эми болгонубузга сүйүнүп алдык. Ал күчүңөргө жараша карап көрөсүңөр да. Рахмат. Эки комнатка алсаң, алмаштырсаңар болот. Расширение деп кете берсиң, үчкө чейин. Ар кандай жолдору бар. Мейли, кут болсун. Кут болсун, конушуңар бекем болсун. Бияка дагы өзүнчө котельный. Ооба. Могу блокторго. Бул өзүнчө, бирок дагы биз башкаларга бергенге мүмкүнчүлүгүбүз бар. 50 жанагы менен эле берип атабыз, бирок запаска башка домдорду кошконго мүмкүнчүлүгүбүз бар азыр. Ушул жердеги башка домдорду? Ушул жерден дагы башка. Ал эми жердики өзүнчө мурун күйөө бар экен, бул өзүнчө, анан дагы буяк калган блоктор өткөндө ал жерге өзүнчө болобу? Жок, жаңы башка жактан үй салсак, кошконго мүмкүнчүлүк бар да биз. А, могу тегеректерден? Тегерек четтеринен уже. Алыска кошо албайсың да, тегерек четин. Саламатсыздар! Дагы бир жолу жаңы жылыңыздар менен! Баарыңыздар батир алгандарсыздарбы же жөн эле чакырылып келип калдыңар? Суроо бар эле. Суроо айтыңыз. Эми биз 2 жыл мурун 750дөн алганбыз да, үлүшчү болупчу. Ошо договордо калабы, ошол боюнча? Кала Ошо. берет. Мурун калганыңар кала берет. Кийинкилер улам жаңыртып атабыз да. Биз 750дөн бергенибиз, ошондо бир жерди 700дөн бүтүргөнбүз, 700дөн бүтүрүп, 50 эле доллар кошконбуз. Ал 50 доллар эчтекеге жарабай калат экен мамлекеттик ипотекалык компания үчүн. 25 жылга берип атабыз да силерге. Анан элестетиңиздер, 25 жылга бир квадратына 50 доллар, это бул. Ошон үчүн 250 доллар кылалы деп неме кылганбыз. Бул мындан биягын. Ал мурункулар калат. Мурунку кандай келишим түзсөңөр, 750дөн алгандар мына могул катар эмес беле, алар калат ошо бойдон. Эми калганы 950дөн. А башка центрда, билесиңер, 1000ден 1400гө чейин болуп атат. Баягы престижный райондордо, анан баягы элитный деп эсептелген квартираларды 1400гө чейин берип атабыз. Алардыкы бир 900 менен 1000ге чейин бүтөт квадрат метри, мисалы. А биз болсок 1400дөн берип атабыз. То есть 700дөн эле бүтөт, бирок 1400дөн эки эсе кылып берип. Калган 700ү, үстүнө кошулуп аткан 700, ал тиги жогору жактагы райондордо толугу менен мамлекеттик ипотекалык компанияга түшүп атат. Ал ошо мына могу силерге окшогон жанакы 50 доллардан үстүнө кошуп койгондорду покрывать этет. Түшүндүңөр, э? Түшүндүк. То есть бул 100% мамлекеттик компания, бул жерде бирөөнүн чөнтөгүнө бир тыйын түшпөйт. Мамлекеттик компания курулуш менен заниматься этпейт. Башында курулуш кылабыз дегенде мен кескин түрдө каршы чыгып, токтотуп койгом. Анткени курулуш курду дегенче анда акча уурдалат. Мына моунча материалды деп 50 сомго сатып алса, 100 сом кылып көрсөтөт. Цементти, тиги мүшөгүн 500 сомдон алса, 1000 сомго алдым деп көрсөтөт. Ошо менен 10 миң болот дагы, ипотекалык компания банкрот болот, келечеги жок болот. Анда силерге квартира келечекке 20 жыл, 30 жылдан кийинки балдарыбызга куруп бере албай калат. Ошон үчүн биз компанияларга берип атабыз да, айтып атабыз: мына сен 700дөн куруп бересиң, биз алып 900дөн беребизби, 1000ден беребизби, ортодо кошулган акча ипотекалык компанияга. Ошондо бухгалтерский учету четко болот да, эч ким эчтеке жей албайт. Рахмат аябай. Түшүндүңүздөр, э? Ишиңизге ийгилик. Береке берсин. Мен эмне үчүн айттым муну? Элибиздин оңу жол байсалдуу Сөзүмдө да болсун. айтпадымбы? Ишиңизге ийгилик. Анткени мына ушинтип эле, анан кийин бизди курулуш бербей атат, анан өзүлөрү куруп атат деген бир мындай жеке жактардын сөздөрүн угуп атам да мен. Кел, кур десек, курбайт 700гө. Жок, бизге 900дөн куралы биз дейт. Бизге эчтеке калбай калат экен. А калбай калса, анда сөз чыгарба деп атам. Ийгилик, айланайын, аман бол, өмүрлүү бол. 30 жылда болбогон да мындай. Акыркы 3 жылда президентибиз берип баштады. Бир дагы президент берген эмес. Рахмат сизге. Ачыгын айтышым Болгон керек. эмес. А жок, кыргыздын маңдайына чыккан жылдыз болбоду, айланайын, өмүрлүү бол.